Салам баардыгыңыздарга, урматтуу катталуучулар, урматтуу аялдар! Мен бүгүн Кара Суу шаарындагы Баяман көрпө төшөк, даяр көрпө төшөк катарындамын. Бул жерде төшөккө ылайык материалдар, кызга сепке ылайык төшөктөр сатылат. Азыр биринчи 11-ряддан баштайбыз. Төшөктөр канча сизде? 4,5 миң, 5 миң, 6 миң, 9 миң, 10 миң бар. 4,5 миң, 5 миң, 6 миң, 9 миң экен. Бир төшөк 12 көпчүгү менен канча? Мыналар 4,5 миң. Мыналар 4,5 миң экен, фиолетовый. Бир төшөк 12 көпчүгү менен. Мына ушулар, мына биринчи ряд: фиолетовый, бордовый, цвет хаки или салатовый. Ушулар 4,5 миңден экен, 12 көпчүгү менен. 5 миңден. Эки курак, эки оймолор. Канча? Эки курак, эки оймолор 5 миңден. Төрт төшөк, 12 подушка, 3 метрлик. 3 метрдик экен, төрт төшөк. 12 подушка. 12 подушкасы менен канча? 5 миңден. 5 миңден экен. Мына фиолетовый, серый, жашыл, бордовый, серый, мындай кызыл, жашыл орнаменттер менен. Велюрдан материалы, королевский велюрдан экен. Булар бамбуковый экен. Канча? Төшөк, 12 подушка 9 миңден. Мына курактары. Мына оймолор 6,5 миң. Оймолору 6,5 миң дейт. 12 эмнеси мененби? 12 көпчүгү менен 6,5 миң дейт, а? 9,5 миң. Оймолору 6,5 Булар миң. 5 миң. Наркы мыналарда курак бар мынакей. Курак дагы, оймо дагы, ошон үчүн булар 9 миң. Курак, оймо дагы 9 миң экен, 12. Ушуңуз 9 миң, а? О, мына көрпөлөр. 12 көпчүгү менен экен. Көрпө эмес, көшөгө. А, көшөгөбү? А эмечи, мына ылдыйкы катар? Ылдыйкы катарлар мынадан мынягы 4,5 миңден. Кайсыдан кайсы? Мынадан бери. Наркы 5 миңдикке кошулат. А, бул 5 миңдикке кошулат экен. Булар 4,5 миң экен, 12 көпчүгү менен. Ооба, 3 метрден төрт 3 метрден төрт төшөк. Көшөгөлөр 3,5 миң экен. Бул көшөгө үчкө 2,25 экен. А эмелерчи, мына жастыкка? Алар 800 сомдон төртөө. Төртөө 800 сом экен жастыктар. Төртөө 800 сом экен. Материалдар велюр да? Велюр эмес булар. А, вельветпи? Мыналар велветтер. Анан мыналар ыйластар, ыйластын жакшыналары бар, орточо. А вельветти айтып койсоңуз. Метри 185тен, эни 1,60. Эни 1,60, 185тен экен метри. Рулондо канча болот? 50 метр. 50 метр болот экен. Буну рулонго 110дон беребиз, эни 1,60 мунун дагы. Кайсы, колуңуз менен көрсөтсөңүз, мыналар э? Мыналар. Хб сатиндер экен. Рулонго? Рулонго 110 сомдон. 110 сомдон беришет экен. Рулонунда? 50 метр. 50 метр бар экен. Наркылар, алар дагы сатин. Булар дагы шакло сатин. Шарнам деп коебуз. Анан рулонго 50 сомдон беребиз, анын дагы эни 1,60. Анын эни 1,60 экен, рулонго 50 сомдон беришет экен. Мындай ар түрлүү расцветкалары менен экен. Контейнердин номерин. Булар Баркыттар. Баягы спец ленинградский деген таза кыжымдар мыналар, мынадан баштап биягы. Булар. Кандай ленинградский? Спец ленинград. Спец ленинградский деген. 270 сомдон. 270 сомдон экен. Эни кандай? Эни 1,40 болот. Эни 1,40 болот экен. Мыналар ташкент спец деп коебуз, булар 250 сом. Ташкентский спецтер. Бияктары. Канча? Эки 200? 140 сомдон. 240 сом экен ташкентский спец. Буларды 230 сомдон беребиз. Мына спец ленинградский дегенди 260 сомдон беребиз. 260 сомдон экен. Мына саймаларчы? Алар бир жубу 300 сомдон, курак деле, сайма деле. Бир жубу курак деле, сайма деле, бир жубу 300 сомдон экен жастыгы. Өзбекстандын сатин экен. 110 сомдон метри. 110 сомдон экен метри. Мынандай цвет, мына цвет. Сомдуктар баягы лен тазасынан. Лен тазасынан дейт, 130 сом экен. Эни 2,30. Эни 2,30 экен. Рулонунда? Рулонунда булар 150 метр, 160 метр болот. 150, 160 метр болот экен. Жалаң таза. Лен помазилер да барбы? Кайсысы канчадан? Ооба, төрдөгүлөр метрге 80 сомдон. Помазилер метрге 80 сомдон экен, метрге 80 сом экен. Рулонунда канча болот? Рулонунда 100 болот булар. Рулонунда 100 метр болот экен. Эни канча? Эни 1,10. Эни 1,10 экен. Муну шешеңиз канча? Ошо баягы лендон алдым. Канча эле? 130 сомдон. 130 сомдон экен оптомго, э? Оптомго. Розницага кандай? Розницага 150ге чейин сатабыз. 150гө чейин экен розницага. Мына эң түбүндөгү бамбук деп аталат экен. Булар Метри? 80 сомдон беребиз. 80 сомдон экен метри, 80 сом. А үстүндөгү помазилер? Байкалар 120 сомдук, калыңыраак байкалар. Калыңыраак байкалар экен, 120 сом дейт. Оптомго же кандай? Эме, оптомго 100дөн беребиз. Оптомго 100 экен, 120 экен розницага метрлей алганда. Кандай материалдар кандай? 250 сом экен. Мына одеял метраж, мамык деп аталат экен, метри 250 сомдон экен. Розницабы? Розница оптом болобу? Оптомго бир аз 20-30 сом түшүрүп беребиз дейт. Метринде канча болот, эме, рулонунда? Рулондачы 100 метр бар, килога тартып беребиз, кило. А, килога тартып беришет экен, 130 метрдей бар экен. Кааласа, өлчөп беребиз дейт. Мамык деген одеялга ылайык материалдар экен. Эмне деген материалдар? Велюрлар. Велюрлар экен, төшөккө ылайык, э? Ооба, төшөккө. Велюрлар. Бул жерде оптом и розница сатылат экен. Канчадан экен? Мисалы, мына четтен баштайлы. Ооба. Велюрдар бар. Кандай, рулонунда канча метр бар? Рулонда 50 метр болот. Рулонунда 50 метр болот экен. Ооба. 95тен беребиз оптом. Оптомго 95, розницага? 110. 110дон беришет экен. Баардыгы ушундайбы же бул велюрлар эле и баркыттар дагы барбы бул жакта? Дубай баркыт бар, однотонный бар. Дубай баркыттарды көрсөтсөңүз. Башлар Дубай баркыттар, велюрлар баардыгы бар. А, мына ушулар көрсөтүп аткан дубай баркыттар экен. Канча булар? 110дон болот метрге же. Метрге 110дон болот дейт. Ширинасы кандай? Ширина 1,60 болот. 1,60 болот экен ширинасы. Рулонунда? 50 метр болот. 50 метр болот экен. Мына гүлдүүлөрдүн баары дубай баркыттар экен. Ушулардын баарынын ценасы Бир. Баасы бир, э? Ушулар мындай ар түрдүү расцветкалары менен. А мыначы мочалка канча? 110 сом, 1,60 болот бу. 110 сом экен, 1,60 дейт. Мына велюрлар? Пом баркыт. Пом баркыттар. Королевский. Королевский пом баркыт канча? 110 сом, бул 70 сом. Бул 110 сом экен мына. А бул гүл эмеси менен, гүл менен 70 сом экен. Ширинасы 1,60, ширинасы 1,60, рулонго 160 сомдон берет экен. Мына бамбук, халатка ылайык көйнөк, халатка ылайык материалдар 160тан оптомго рулонуна берилет экен. Розницага 30 сом, 40 сом кымбат экен. Мындай түрү. Мына шелктор, ширинасы 1,5 метри, оптомго 100 экен, розницага 30 сом кымбат экен шелктун түрү. Мынакей, помбаркыттар катарына дагы келдик. Баяман базары бул, Баяман. Ооба, Омат базары. А, Баяман базары, оптом катар помбаркыттарды сураган Бир экен. 165 сом, могулар 185 сом. Оптомго да, э? Оптомго могулар. А розницагачы? Розницага mana shunaqa moniki, mog'lar розницага 250, оптомго 235. 235. Manavi, manavi, mana shu pumbarqitlar. Помбаркыттар, аха. Mog'lar 185. Bular o'zi hech qancha qo'yilmaydi bunga foyda. Просто monolar birga ketgani uchun bularni olib kelamiz, ana shuning uchun shu 185, 160. А сумга канча болот? Сумга дагы айтып Өзбек кетсеңиз. Пулгамы? Өзбек пулга. Өзбек пулга дагы сурап атышат да. 5 000 мыналар. Ушу көрсөтүп аткан сумга 25 000 сом экен. 23 000. Бул мына бордовый 23 000 сом экен экөө. 25 000. Мына экөө 25 000 сом экен. Мыналар. Мыналар, мына майда гүлдөр. 6 000 болот. 36 000 сом экен сумга. 185. Аркы гүлдүүлөрүчү? 250 сом. Бутерброд мына здесь. 150дөн. Оптомго 230дан. Оптомго 230дан экен, эки. Розницага 250. 250. Бул дагы помбаркыт э? Бегимай. Бегимай. Корейский бегимай. Корейский бегимай деген. Баардыгы корейский булар. Шириналары канча, рулонда канча? 1,5. Ширинасы 1,5 экен. Ширинасы 1,5, рулонда ар кыл болот. 35 болот, 38, ошондой. 35. 091ге уруп эсептеп беребиз. 091ге уруп э? Ооба, булар 270 сом розницага. Yangi gullar. Жаңы гүлдөр. Новинка да? Ооба, метрге 250. Метрге 250 экен. Молар 220 сом, рулонго 200. Мына мушулар. Аха, мына ушулар рулонго 200 дейт. Бегимай баардыгы. Корейский бегимай дейт. Ге 220. 220 дейт. Розницага метрге, рулонго 200. Рулонго 200 экен. Мына сиздер көрүп турган бегимай, новинка материалдар. Мына тюльдөр 150 сом экен. 150 сом э, оптомго 150 сом экен. Рулонунда канча болот? 100 метр болот экен. Карасы, агы. А эмне материал муну? Шифондор метри 100 сомдон экен, 100 сомдон оптомго. Шелктор 100 сомдон экен. Мына дубайский таза шелктор экен, метри 300 сомдон экен. Анан оптом алгандарга келишим баада дейт. Мына ар түрлүү эмеси. Ширинасы канча? Таза кылдыңбы? Мындай итальянский шелктор бар экен, метри 150 сом экен метри. Оптом алгандарга келишим баада дейт. Ширинасы болсо 150 дейт, 1 метр 50 сантиметр. Мындай ар кыл расцветкалар менен. Мына каракуль материалдардын ар түрлүүсү, ширинасы 1,5 дейт, метри 150 сом экен. Рулон алгандарга дагы келишим баада, түшүрүп беребиз дейт. Кожа, мындай кожа материалдар 500 сом экен метри. Рулонунда канча, ширинасы канча? 1,5 метр болот. 1,5 метр болот экен ширинасы. 500 сом дейт. Ширинасы 2 метр экен ширинасы, метри 200 сомдон экен. Рулонунда канча бар? Рулонда 50 метрден жогору, 60, 70ке чейин. 50, 60, 70ке чейин экен рулонунда. Ар түрдүү мындай килем жапкычтар, диван жапкычтар, килем жапкычтар мындай ар түрлүү. Сапаты кандай болду экен? Сапаты полиэстер, синтетика аралаш, таза, жакшы материал экен. Мына сиздер сураган покрывалалар. Покрывалар канча экен метри? Кайсылар? 200 сом, эже. Эни канча? 2 метр. Эни 2 метр, 200 сом дейт. Мындай ар түрлүү расцветкалар. Мындай бамбуктардын тазасы бар экен. Ширинасы 2,40. Ширинасы 2,40 дейт. Баасы 250 сом. Баасы 250 сом дейт бамбуктар. 10 түрү. 10 түрү бар экен, 10 расцветкасы. Оптомго кандай? Ошондой эле, оптомго деле ошондой экен. Эки бети бирдей. Эки бети бирдей иштетилет экен. Мынандай, мынакей. Сени гүл көрүнө берет да, жакмасаңыз. Булар. Немеге жапканга иштетип атат. Кышкыга халат, пижама кылып атышат. Халат, пижама, одеялдарга мынакей ушул жерде экен. Эменин бамбук материалдар.